Жолдошбаевдардын үй-бүлөсү бүгүн 8-чи кабаттан кулаган Кадырбай уулу Майсалбекти акыркы сапарга узатышууда. Маркум 5 бир туугандын эң кенжеси болчу. 25 жаштагы куруучу быйыл үй-бүлө курууну пландап жүргөн. 25-ке эми чыкты. 10 күндөн бир күн ачылбай. Бул аль пайда болчу. Жараккан быйыл үйлөйбүз деген бир максаттарыбыз бар. Ушу кандай ушу мындан башкасына да ушу сабак болсун, ошолорго сабак болсун, ушу бизнесмендерге неге зачиндиктерди илишпейт. Майсалбек 2 жылдан бери курулуш тармагында иштеп келген. Ал эми Нурзаман турак жай комплексине ишке орношконуна 2 ай гана болгон. Маркумдун кырсыкка кабылуусунун негизги себеби катары жаңы курулушта коопсуздук эрежелери карылган эместигин бир туугандары айтып жатышат. Ол жерде ушу манелинде иштейт, кыш урган иштейт, шубак кылган иштейт. Ушундай эле жыгач жөө турган болсо ылдыйда жүргөн адамдын башына тисе өлөт да. Не только адам түшпөсө дагы. Мен ошондо эле айттым сразу элечи. Эми ушундай экен да, тагдыр экен да, о дейт, бу дейт. Но неме кылыш керек да? Баары страховка кылыш керек да, страховкасы жок. Кырсык болгон жаңы курулушту Golden Construction компаниясы жүргүзүп жаткан болчу. Компания өкүлдөрүнөн интервью алууга барганыбызда ал жерде күзөтчүлөр бизди киргизген жок. Компания өкүлдөрүнө да бир күн кечке байланышууга болгон аракетибизди майнап чыкпады. Начальнигиң келеби экен, келбеби экен? Биз кантип байланыша алабыз? Жок, байланыш жок. Начальниң жок деп, жок дегенде прорабтардын номерлери барбы? Ош шаардык экотек инспекциясы курулуш компанияга кырсык боло электелик ишти убактылуу токтотуп туруусун эскерткен. Ага себеп катары коопсуздук эрежелери толук сакталбай, компаниянын документ иштеринде да кемчиликтер болгон. Эскертүү ошо документтери бир аз толук болоткан үчүн берген элек, бирок андан кийин документтери уже такталып аяктап калган. Бирок курулуш бул жерде иштеп аткан балдар берки объекттен барып атат да. Берки объекттен барып ал жакта тазалоо жумуштарын аткарып атат да, же биркеси унутуп калганбы, же ошол убакта. Азыр эми бул боюнча атайын биздин кызматтык иликтөө жүрүп атат, тергөө жүрүп атат, тергөөдө аныкталат да. Кырсык болгон жаңы курулуш Ош шаарындагы Нурзаман турак жай комплексинде жайгашкан. Бул иште Ош шаардык ички иштер башкармалыгы кокустук деп баалап кылмыш ишин козгогон жок. Эгер тиешелүү кызматтардын корутундусу менен курулушта кемчиликтер аныкталса, компания ээсине кылмыш иши козголушу мүмкүн дешет тартип сакчылары. Марат Акимбек уулу, Азам Бузуреков, Ынтымак.